من غير بأس فحرام عليها رائحة الجنة. رواه أبو داود والترمذي. Имам Абу Дауд жана имам Тирмизи рахматуллахи алейхимдер риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: "Айюма имраа", кайсы бир аял дейт, саалат завжаха талақаха мин гайри бас, себепсиз күйөөсүнүн талагын сураса, фахарамун алейха раихатул жанна, ага бейиштин жыты дагы арам деди. Кулактары аялдарыбыздын кулактары тартынсын. Кайсы бир аял себепсиз күйөөсүнүн талагын сураса, ал аялга бейиш эмес, бейиштин жытын жытташ дагы арам. Канча хадистерде, канча китептерде келет, бейиштин жыты канча миллион километр узактан жыттанып турат. О дегени, себепсиз күйөөсүнүн талагын сураган аял бейишке ушунча миллион километр дагы жакындай албайт деген сөз. Бейишке кириш эмес, бейиштин жыты дагы арам болуп атат. Кулактарынын алтын сыр болсун. Кичине бир нерсеге эле, кичине бир үйдө эркеги кичине бир кечигип келип калса, дароо: "Менин талагымды бер, менин жообумду бер". Бир күн кеч калып калды, иштен кармап калды, "Менин жообумду берге" түшөт. О жообумду бер деген нерсе бул оңой нерсе эмес. Ошол талагын сураган аял жөнүндө айтат бул хадисте. Эгер себепсиз талагын аял сурай турган болсо күйөөсүнөн, ага бейиштин жыты дагы арам.